Bismillahirrahmanirrahim. Jalpı mınau көктөм мен ерсин баарыбыздын ушул акыйда маселесиндеги өз ара пикирлерин мен бир ашама тыңдадым. Жалпы ошо тыңдаган барысында мен ушундай бир кортундуга келип отканым бар. Яны бул жердеги көбүнесе акыйда маселесиндеги Аллахтын мекени жана Абу Ханифа рахматуллах алейхтин жазган китептары Фихул Акбар, Фихул Абсад атты китептары жөнүндө пикирлер айтылган экен. Жалпы мен бул жердеги маган туумдаган ой маселесине келетин болсок, Алла Субханава Таалага мекен берүү. Яны Ахли Сунна ва Жамаа аалымдарда Аллахка мекен берилмейтиндиги айтылса, бул жерде мекен бар экендиги. Жана кийинен аспанда мекенсиз болсо да, типти аспанда деп келтирилген. Жалпы бул жерде тагы бир татын нерсе Абу Ханифа рахматуллах алейхтен сахих жол менен келген, Хаммаддан рөвөт этилген Фикул Акбар китабында мойнунмайтындыгын мен көрсө болуп отум. Жалпы бул ислам алеминде үлкен тулга, бул жерде Фикул Акбар китабын сахих жол менен келгендиги, Хаммаддан рөвөт этилгендиги ашык айдын, бирок бул жерде Өктөм баарыбыз бу нерсени мойнунмайтындыгы, балким Фикул Абсад китабында мойнунмайтыгын айтат. Энди бул Ахли Сунна ва Жамаа акыйдасы боюнча, жалпы болсо Аллахта аршта, немесе курсийде, немесе бир жерде орунда айтуу бул иттифак бул куфр деп келтирилет. Сондуктан бул жерде бул акыйдавий маселеде ол дурус нерсе эмес. Жана бир ойдо түйүндөйтүн нерсем, бул жерде мекен бермесек да, жалпы аспанда деп келтирилет. Алайда Ахли Сунна ва Жамаа мазхабында бул нерсе аспанда бир орунда мекенде деп мекен берүү, немесе бир жисим айтуу бул орунсуз, яны дурус эмес болуп саналат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул жөнүндө хадистеринде да келтирилет. Яны Аллах Таала пален жерде орналасқан, немесе пален жерде деп айтылмайт. Яны бул жерде аспанда дейлгендеги максат эки түрлүү маана берилет дейт. Биринчи маанасында аспанда дейлгенде, яны жогоруда экен деген мисал келтирилет. Сондуктан бул жерде акыйда маселесинде өктөм баарыбыздын көптөгөн қателиктерине мен өз басым куә болдум. Жалпы осы эки жактын негизин тыңдаган тыңдармандар болуп жатса, бул жерде өздөрү бул нерсеге көздөрү жетет жаштардын. Бирок дегенмен де бул таспаны көрмөгөн, бул пикир таласты тыңдамаган бауырларыбыз болсо да, биз аларга айтабыз, мындай акыйдавий сенимдерден аулак болууга чакырабыз. Жаштарыбыз ондай кери тартпа агымдардан Аллахыбыз сактай көрсүн, бул агымдардын дурус эмес экендигине олар да көрүп жатса, олар да көз жеткизер деген сенимдебиз.